Жалал Абад областы, Ноокен району. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кейжи каналынын катталуучулары! Жалал Абад областы, Ноокен районуна караштуу Шайдан айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү мына ушул алдыңыздардагы атты маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Чоң аттардын бири экен бул. Эми көрүнгөнү чоң көрүнгөнү менен, бирок өспүрүм экен, кышты. 3 жашар. Айтыңызчы, эми бул породасы кандай болуп калат, кайсыл жактан келген? Мунун породасын точно билбейбиз го, бирок Омскийден келген да. Омскийден келген, эми аралашма деп. Тяжелыйдан эмес. Аяктары жеңил. Азыркы убакта минги үйрөтүлгөн? Февралда эмгенбиз. 1 ай эмдик да. Азыр бирок 5 айдан бери турат эмгиде. Ачыгын айтыш керек да. Бирок токутуп эмем десе, эмдире берет. Мындай мини Эме элекпиз да, семизине байланыш турат да көптөн бери. Караганга жоош эле экен. Мындай караганга балдарга жок, андай тебип себиби жок жаш балдар. Кадимкидей эле жоош, э? Жоош. Бою канча чыгып калат экен бул? Боюн өлчөбөдүк эми. Көз ченем менен айта турган болсок, 1,65 чамалап калат, э? 1,65тен ылдыйраак болуш керек, 1,60 деп кое берели. 1,60 таза десек болот, э? Жакшы, уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кыскача маалыматын дагы айтып өттүк. Эми бул өспүрүм 3 жашар бышты агабыз көрүнүп турат, дыйкан агалардын бири. Сиздерге мындай кабак баштарынан жакындатып бир көрсөтүп коелу. Бирок сындары, бычымдары өтө жакшы экен. Туяктарынан, казыктарынан көрсөңүздөр, баары таза эле көрүнүп турат. Соорусунан дагы көрсөңүздөр болот. Мына ушул боюнча алдыга жетелеп коесузбу, э? Чат аягынан бир көрүп коелу. Жакшы, бери карап жетелей бересиз. Мына аркаңкы оң туягы бир аз сыйрылган экен, э, мына. Кечээ такалатканы барганда кичине сыйрылды. Кечээ эле такалаттыңызбы? 4 күн болду. 4 күн болду, э? Кандай экен така турганы, жоош эле болдубу? Биз көтөрбөдүм, бел ооруган, анан асып эле такалатып койдум ошол бойдон. Кармаган деле жок. Негизи киши кыйнабайт, э? Эми көтөрүп көрбөдүм да. Жакшы, эми бир эки жетелеп бастырып койсоңуз, жакшы болот эле. Баскандарынан бир көрөлүчү. Мына сиздерге мындай кылып буттарын да көтөрүп көрсөтүп жатат, көрүп атасыздар. Асып такаладык да, чынын айтыш керек, мынтип кармап такалатпадым өзүм. Негизи жооштугу жакшы эле экен, жоош ушундай эле болот болуш керек. Бир эки жетелеп бастырып койсо, баскандарынан, туяктарынан көрүп коелу. Бизде алыста көрүүчүлөрүбүз бар да, мына ошолор үчүн дагы жакшылап көрсөткөнгө аракет кылабыз. Жакшы, бери карайбыз. Минги минилип үйрөтүлгөн бир аз. Азыр эми ысыкта көп сиздерге мингизбей эле көрсөтүп турабыз. Эгер кимде ким ала турган болсо, өзүңүздөр келип, жакындан көрүп, жакшылап минип көрсөңүздөр дагы болот. Негизи аттын сындарында сөз жок, тарбия керек экен, э? Тарбия, ооба, 1 ай эле эмгенбиз. Десе, жакшылап тарбиялап алса, аттан жакшы эле. Жүрөктүү ат деп калдыңыз да. Жүрөгү жакшы. Эми баасына келеличи, бунун баасын канча дейсиз? Баасын эми 3000 эле деп атабыз. Долларга 3000 деп атасыз, э? Сүйлөшүүлөр болобу? Сүйлөшүүлөр. Жакшы кардар келсе. Чалса, келип көрсүн, баалашабыз. Жакшы, айтылыш баасы 3000 долларга коюлду, урматтуу көрүүчүлөр. Кимге жаккан болсо, өзүңүздөр жакшылап келип сүйлөшсөңүздөр болот. Сиздерге кыскача кылып көрсөткөнгө аракет кылдык. Андыктан экрандагы номерлерге чалып байланышыңыздар. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейжи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Дагы бир кошумча айтыла турган маалыматтар барбы, жокпу? Маалыматтар эми жакшы, жооштугу жакшы эле. Негизинен баарын эле айтканга жетиштик десек болот, э? Ооба. Эми көрө турган киши өзү дагы келип көрөт болуш керек. Жакшы, аман туруңуздар анда.